Саламатсыздарбы, урматтуу каналымдын катталуучулары, көрүүчүлөр. Москвадан мен экинчи видеомду жазып жатам. Бул видеодагы башталгандай бул онкология боюнча кеп болмокчу. Жана бул видеодо мен сиздер менен онкология деген эмне ошол жөнүндө айтып берейин дедим. Бул онкология негизинен ушул буга чейин айтып келчү, бул айыкпас ооруларды онкология деп коет деп. Азыр болсо бул онкологиядан айыккан пациенттер аз эмес. Рак деген эмне? Организмде рак клеткалары пайда болгон учурлар бар. Бул учурлар эмнеден пайда болот? Кандай пайда болот? Бул ошол организмдеги сизге баш ийген клеткалар, бул биздин бүт денебиздеги бүт клеткалар биздин негизги маңыздагы негизги системага баш берген, бизди контролдоп турган жалпы системага баш берген клеткалар бул биздин организмдеги биздики деп аталган клеткалар. Жумшак, жалпак тил менен айтканда. Ошол клеткалар өзү үчүн иштеп баштайт. Бул деген ошол клетканын ичиндеги себептер, ар кандай себептер аркылуу өзгөрүүлөр жүрүп, ичиндеги баягы баарыбызга айтып келаткан ДНК, РНК деп баарын айтат эмеспи? Ошол сыяктуу жазылган код, матрица бузулат дагы, ошол клетка өзү үчүн иштеп баштайт. Ошонун баары кийин чоңоюп, кайсы бир шишикти пайда кылган болушу мүмкүн, же болбосо шишикти пайда кылбастан туруп, майда бөлүкчөлөргө болуп көбөйүп, организмди ууланта баштайт. Мына ушунун баары биригип рак, ушунун баары биригип онкология, жумшак тил менен айтканда. Онкологиянын пайда болуусу организмде рак менен ооруп калуунун себептери бир нече. Бирок ошонун баарынан жалпылап алганда кээ бир негизги себептер бар. Негизги себептердин бири бул эгерде баштан ылдый баштасак, бул баштан өйдө ар дайым жарык нур, күндөн нур тийип тургандыгы үчүн, жана кээ бир адамдардын жумушуна, ишине байланыштуу ачык жүргөн үчүн, айланадагы ар кандай жаман заттардын ушул бетке, башка денеге биринчи тийүүсүнөн себептүү теридеги ошол клеткалар ооруга чалдыгып, дуушар болуп, биринчи рак ошол себептен бетте пайда болушу мүмкүн. Экинчи бөлүгү бул адамдын тамеки чегүүсү. Тамеки чегүүдөн дуушар болуучу органдар бул ооз көңдөйү, арттан өтүп тамак жутунуу, ошол жердеги көңдөйлөр, өтүп барып трахея деген бар, пищевод деген бар, ылдый түшүп барып өпкөгө түшөбүз. Ошонун баары тамеки чегүүдөн пайда болуучу рак. Ар кандай шишик пайда болгонун баары көбүнчө тамеки чегүүдөн башталат. Анан ар кандай адамдар бар, бул ошол баягы химикат чыккан жерлерде иштегендер бар, чаң жерде иштегендер бар. Ал дагы келип кайсы бир учурда адамды ракка алып келүүсү мүмкүн. Арыраак бара турган болсок, бул тамак аш тандабай жей берүү. Тандабай жей берүү, ар нерсени жей берүү, туура эмес жөө, майлуу тамакты жегендер, аябай ачык тамак, ачуу тамакты жегендер, ошол эле тамактануу менен бирге алкоголь ичкендер, жана азыр ар кандай энергетикалык суусундуктар чыгып калды. Бул эч кандай зыяны жок деп миң айткан менен дагы анын ошол организмге болгон күчтүү таасирин, азыр ушул жаман жактан күчтүү таасирин эч ким так изилдеп чыга элек. Бирок алдыда ойлоп атам, сиздер үчүн ошол нерсе боюнча дагы изилдеп дүйнөлүк илим чөйрөсүндөгү кыскача маалыматтарды чыгарганга, ушул энергетикалык ичимдиктер боюнча. Ал эмнеге алып келиши мүмкүн? Ушул туура эмес тамактануу. Бул ашказан рагына алып келет.
алып барып ичеги оорулары рагына, кайсы бир илимий китептерде бул тамакты туура эмес жеп ичүү бул эркектердин рак простата деген бар. Орусча айтканда ошонун рак оорусуна алып келүүгө дагы жөндөмү бар экен. Андан кийинки себептердин бири бул генетикалык жактан жабыркоо. Бул атасынан же апасынан же үй бүлөсүнөн ушул мурда адамдар кайсы бир онкологиянын түрү менен ооруган болсо, бул анын уруктарына, бала чакаларында ошол оору пайда болуусунда ушул процент бийигирээк болот. Эң ушундай бир айта кеткенде керектүү маалымат бул көбүнчө кыз келин аялдарда кезикчү нерсе бул генетикалык жактан кийинки балага берилчү бул мутация бар. БРК деп бирөө айтат, BRCA деп бирөө айтат, 1-2, BRCA1, BRCA2. Бул мутациялар эгерде сиздин тууганыңыз, жакын тууганыңыз, апаңыз же башка бирөө рак молочной железы, ушул көкүрөк рагы болуп ооруп калган болсо, же рак яичников, ошол жатындагы оорулар ошол ооруп калган болсо, анда ошол мутацияны текшерүү абзел. Ал мутация BRCA1, BRCA2 же англисче айтканда BRCA1, BRCA2. Ал мутация эгерде бар болсо адамда, анда ошол кийинки кыздарында ошол оору пайда болуусу аябай бийик болот. Кайра эле ошол кыздарында рак яичников, рак молочной железы пайда болуусу аябай бийик болуп кетет. Кээ бир кино жылдыздары дагы бар Голливудда. Ошол мутацияны таап калып, ошол оору менен ооруганга чейин ошол кийин ракка алып келүүчү ошол органдарды, ошол пайда болуучу органдарды, көкүрөктөгү безди же ошол жатындагы безди алып салган учурлар аз эмес. Алар жөнүндө дагы алдыда кийин айтып бермекчимин. Андан кийинки бул ошол ген жөнүндө айттык, ошол тукум куучу рактар боюнча айттык. Андан кийинки дагы бир бөлүк бул организмдеги инфекциялар. Бул ВПГ деп коет, вирус простого герпеса, герпес вирусу. Бул герпес деген эмне? Бул жамажай чыккан оору бар, билесиздер. Жамажай чыгып алат, могул илептин четтерине жана башка анын көрүнүштөрү бар, симптомдору бар. Ошол оору барып кайсы бир деңгээлде кийин ракка алып келиши мүмкүн. Анан дагы бирөө бул ВПЧ деп коет, вирус папилломы человека. Бул эркекте да, аялда да болушу мүмкүн. Бул ВПЧ вирусу кайсы бир түрлөрү бар нумерация боюнча. Ал дагы көбүнчө аял затын ошол жатын ооруларына алып келет. Рак ооруларына алып келет. Анын байланышы аябай көп. Ал ВПЧнын артынан бизге кайрылып, ошол оору менен артынан рак болуп дарыланып жүргөн пациенттер дагы көп. Бул ошол вирус папилломы человека. Азыр ал вирустан вакцинация бар. Бул грипптен вакцина алып атабыз, гепатиттин бүт түрүнөн, Цдан эмес. Азыр биз көп оорулардан вакцина алабыз, мисалы үчүн. Ошол төрөлгөндөн баштап эле жанагы ар кандай вакциналарды бизге сайып жүрөт. Кийин ошол инфекция бизге кошулуп, ошол организмге кооптоону алып келбесин жана башкаларга жуктурбаш үчүн төрөлгөндөн баштап вакцина берет. Ошол вакциналарга эле окшогон ВПЧ вирусуна дагы вакцина бар. Аны дагы алып, эмделип алсак болот.
анын жардам бергени далилденген факт, ал жагы да бар. Анан дагы бир себеп бул ошол вирустарга кошулган эле ушул гепатит вирусу, гепатит С вирусу жана башка вирустар. Бул сиздерге тааныш эле нерселерди айтып бердим. Жетип аягы ракка алып келиши мүмкүн. Негизги ушул жалпы маалыматты сиздерге айттым. Мындан башка дагы толтура себептер бар. Ушул себептердин комбинациясы бар. Ошонун баары алып келиши мүмкүн деген эле нерсе. Алып келбеген учурлар дагы бар. Өмүр бою кыйналып ушул мисалы үчүн химия чыгарган жерде иштеп жүрүп эч кандай оорубай жүзгө чыгып кеткен дагы адамдар бар. Барып 2-3 жыл иштеп ооруп калгандар дагы бар. Бул ушул адамдын тагдырына жараша нерсе экен. Бирок ошол канчалык сиздин жашоо образыңызга же башыңызга жазганына ушул себептер, ушул ооруга алып келчү себептер сизде канчалык көп болбосун, бирок ошонун алдын алып кайсы бир деңгээлде даярданып, кайсы бир деңгээлде алдын ала утурлай дарыланып, ошол ооруну профилактика кылсак болот. Кийинки суроо бул ошол мен айткан себептери жок эле, эч кандай себепсиз эле рак оорусу менен ооруп калды. Эмнеге? Ал жөнүндө кийинки чыгарылышта айтып бермекмин. Саламатта болуңуздар.